Сузак районундагы Курманбек айыл аймагынын Москвада иштеп жүргөн балдарыбыз азыркы кырдаалга байланыштуу дары дармектерге камкордук көргөзүп, эл алкышына ээ болушту. Азыр мына 5 айылга бөлүндү дары дармектер тең. Так, бир сыйра карап алгыла. Тегиз бөлүндүбү? Тегиз бөлүндү. Коробкага сала береми? Айыл башчы бар да, сатышады. Айыл башчы бар. Ошол. ФАПты болгондо, ФАПтын өздөрүнө тапшырганыбыз ушул жерде көргөнү жакшы эле да. Келгиле, туугандар, туруңар, мына баштай берели. Мына убактыбыз бар экен, булар бакчага барып керек. Дарылардычы Анан эми кошуп койбойсуңбу? Мына жерге, мына балдардыкы деп айтып коебуз да. Эмне эле койсоң? Болду да. Келе берсин. Адам саны көбөйтпөйлүк азыр. Арал таракка барып, адам санын көбөйтпөшүбүз керек да. Азыр өзүңүздөр көрүп атасыздар, кичине арал карап кичинечи. Эй, жараткан Алла, Алла Таала ошо эли журтубузга тынччылык берсин, орус козон Кудайым өзү сактасын. Мына оорулуу адамды сураганы эле барган адам дегенде баары чакты бейиштин багында болот дегенчи, баргандайын 70 000 периште салават айтат дейт. Мына ошо биздин Россиядагы ошо жигиттерибиз, уулдарыбыз, мына бир туугандарыбыз да, баары бир тууган деген да, ошолор ошо.